Акыркы учурда расмий бийликтин анализинде облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрүнүн иштөө принциптеринде келтирилген катачылык сынга алынып, аймактардагы реформалоо аракети күтүлгөн жетишкендиктерди камсыздабаганы айтылып, ал тургай кээ бир жетекчилер сөгүш алып калганынын себебин аныктоого биз да өз аракетибизди кошконго даярданып, Чүй облусунун мамлекеттик жана жергиликтүү башкаруу органдарына пресс турга чыгып, ишибиздин биринчи сериясын өз көрөрмандарыбыздын талкуусуна сунуштоону чечтик. Тоо көчө атабы же эмне болуп атат? Бул тоо эрозия болуп атат, жайыт эрозия болуп атат. Жайытпы? Жайыт жерлер эрозия болуп атат. Бул малды көп жайгандан, жайытты которбогондон, анан жайыттын күрдүүлүгүн көтөрүү үчүн мероприятиялар иштелбегенден ушу жайлоолордун сапаты кетип. Мына ушу биздин жайлоолор азыркы. Эң атактуу жакшы жайлоолор ушу. Жок, эми ал мен сизге подтверждение көргөзүп коеюн деп атам да. Мэр Борунбек менен айттым. Мен сизге ошол сөзүмдү айтып болбош үчүн көргөзүп коеюн деп атам. Бүгүн айыл өкмөттөрдүн бардыгы Бишкекте семинарда. Алмазбек Осмонов Ысхата районунун акими болуп дайындалганына 3 айдын жүзү болду деп айтышат жергиликтүү калктын өкүлдөрү. Райондун оошуп кеттик го. Эмнеге кетип калды, дагы бирөө жаң келди окуттук го. Бирок биз акимдин ишин талдоодон мурун бул райондо иштеп жаткан кызматтар менен таанышууну максаттап ар бир мекемеге барып бактык. Адамдын укугу бузулганда бара турган жери бул көзөмөл органы прокуратура. Канттын прокуратурасы бардык жердеги өздөрүнүн өнөктөштөрүндөй эле жабык мекеме. Мына бул 3 адам кирсе отура турган кичинекей бөлмө прокуратуранын босогосу. Андан ары киргенге болбойт. Ушул жерге дүжүр прокурор чыгып келгендердин арыз могун угуп, укпай арызын алып жөнөтөт. Если вам доверено здесь стоять и принимать посетителей... Во-первых, вы по уголовному делу, правильно? По уголовному делу Лоба. Да. Как доблестная служба, надзорная служба работает, как принимает посетителей. Вы существуете на наши деньги, налогоплательщиков, в том числе его, ее, мое, понимаете? Ну, во-первых, я не вижу здесь плохих условий. Место для ожидания. Вас устраивает, да? Ну, это да. Условия, да? Все здесь ожидают, приходят с заявлениями. Потому что вынуждены ожидать вот таких условиях. Я, например, следователь, не можем принять в кабинет вас, потому что у нас есть уголовные дела. Мы не можем вас... А вы его здесь устроите нормальный кабинет? Нормальный, вы передайте своему руководству? Хорошо. У него же 2 кабинета у прокурора. Коррупцияны разводить этип коюшу эле анан кийин ушинтип жаман отура беришет, иш кылбай эле. Мына бул киши айтып атат, 2 адвокаты менен келсем, постоянно тиги эмени состав преступления, следователь айтыптыр, состав преступления бул жерде мен көргөн жокмун. Бул жерде жок деп айтыптыр. 3 уголовный иш боюнча. Ал эми райондун милициясынын иши деле көңүл жылытпайт көрүнөт. Козголгон иштер кылмыш реестрине катталгандан кийин чектелген мөөнөт өткөрүп акырын жабылып, арыз түшсө кайра жанданып жатып аягында мөөнөтү кыскарганына байланыштуу жокко чыгарылат экен. Ага биз өзүбүз бир нече ирет күбө болуп, жабылган иштерди башкы прокуратурага арыз жазып, кайра жандандырсак деле бизге белгисиз себептер менен кылмыш текчесинен алынып калат. Мына общественность менен, эл менен иштебейт да, иштебей атпайбы? Жана Шаймиев, Шамшиев деген кадастр. Ошол киши боюнча да текшерилечи арыздарда. Көпчүлүк аталып атат да, 1-2 аталса да мейли. Эң коррупцияга баткан кызмат бул мамлекеттик кадастр органы деп саналганын биз айткан жокпуз. Районда 154.340 адам жашайт экен. Ал эми прокуратурада 12 кызматкер иштейт. Көрдүңүздөрбү айырмасын? 12 кызматкер жанагынча нерсеге жетишип иштеп аткан да бул аракет. Албетте кемчилдик бар. Ротация кылды, ошо тааныш, билиш, коррупциялык элементтерин алдын алалы. Мыйзамдуулук орносун деген максатта ротация жасадык. Бүгүнкү күндө талап өзүңүздөр деле угуп атасыздар, маалымат массалык каражаттарынан деле айтып атабыз. Талап түшкөн арызды түшүнүп оку деп атабыз.
10 жолу оку. Жаран эмнени каалап атат, эмне көйгөй бар түшүнүп алып текшергиле деп. Ошондой эле талапты мына Ички иштер министрлигине коюп, тергөө бөлүмүнө коюп атабыз. Тергөөчүлөрдүн сапатын оңдогула. Бул кептин төркүнүн козгогон тиешелүү органдын башчысы. Ысык Ата районунда учурда 154 миңден ашык адам жашайт. 18 жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы жана 1 шаар катталган. Саны бизде 18 айыл өкмөт, 1 шаар бар. Шаар менен 19. Ошондо канчасы дотация? 10 айыл өкмөт дотациядан чыккан. Ошондо 8 айыл өкмөт дотацияда. 8 айыл өкмөт. Бул көп да. Мындай немеде ушундай шартта жашап иштей турган айыл өкмөттөр дотацияда болгону. Биз азыр Милянфан деген айыл өкмөткө кирип чыктык. Кандай айыл өкмөт экен? Эксперт айтып коңузчу. Бай айыл өкмөт. Ар бир үйдө 2-ден 3төн чоң машина турат. Чоң машина деген Хова, КамАЗ, анан жанагы эмелер. Чоң өтө чоң. Өтө чоң машина. Башы грузный машина. 2ден турат эшигин астында. Туура айтасыздар. Милянфан деген айыл өкмөттө негизинен 97% Дунган улутундагы туугандар экен. Bir 3% гана Кыргыз улутундагы туугандар жашайт. Алардын негизи мен да анализдеп чыктым. Ошол чоң фура машиналар себеби Ош базарынын почти бардыгы Ош базарында иштешет экен. Ошол жүк тартуу менен ошол иштешет экен. Бул жагы Россияга чейин кетет экен. Бул жагы ошол дүйнөнүн бүт бурчуна кетет экен. Иштешет экен. Алар иштей берсин. Ошон Как изымают, берутся эти налоги? Как просто транспортная единица, да? Да, ну там расчеты у них свои. У них есть свои расчеты, объем высчитывается, есть ставка по налогу. 2 миллиона 800 тысяч, это сколько? Нет, 2 миллиона 167 900. 167 900. Ага. А это сколько, со скольки транспортных единиц собран этот налог? Ой, ну видите, у каждого всех объем же разный. Там грузовых машин по-другому. Нет, количество, вообще количество большегрузных, да. Ну, около, наверное, 500 есть, 500-700. 500-700, да? Это так. Айыл өкмөттөр жакшылап иштеш керек. Ар бир айыл өкмөттө машинелер бар. Мына Милянфан дегенди эле алалы. Ар бир 300-400дөн ашык машина бар. 500. Биздин республикадан келген маалыматтар боюнча мынакей дагы канча деген машина калды деп мен ар бир айыл өкмөткө маалымат бергем. Алар болгону ошонун жарымын төлөп атышат. Ошонун жарымын төлөш керек дагы. Жерлерин такташ керек. Дагы бир эле кишиге Жана имущественный деп. бир эле кишиге, например, 5-6 үйдүн баары 6-7-10 миң үйгө чейин оформить этип койгон. Ошонун бирөөсүндө классмаженият каламарын төлөш керек. Анын баарын аныктап атабыз, төлөтүп атабыз. Мына булай деле бир топ төлөдүк, 2 миллионго жакын ошо мүлк салыгын төлөдүк. Именно жана үйлөр мүлк салык биринчи группада коет. Жана башка айыл өкмөт жана жайыт комитеттери менен иштешип атабыз. Бул боюнча да бир иштер слабый болуп келген экен. Бүгүнкү күндө катуу талаптарды койдук. Акимге жардам берип атат. Бизге мына айыл өкмөттөр менен бирге чогулуп иштешип жыйнасак, Ысык Ата районунун полный мүмкүнчүлүктөрү бар. Жергиликтүү дагы жана 2 миллиардка чыкканга толук мүмкүн. азыр бүгүнкү күндө мына 1 миллиард 60 миң, 1 миллиард 100 миң сомго жеттик. Эмдиги жылдан дагы бул чоң ишканаларыбыз бар иштеп атат. Анын баарын бүгүнкү күндө мына жана электрон счет фактура деген, фискализация деген чоң жардам берип атат. Андан тышкары эми жергиликтүү жактардын баарын иштеп баштайбыз, кудай буюрса. Мүмкүнчүлүктөр бар, дагы жыйнайбыз, чогултабыз. Эмне үчүн 18 аймактык башкаруунун 8-и дотациянын сазына батып кетти деген суроого акимдин бир топ нерви ойноп кетти шекил. Өзүн кармай албай бир топко чейин кыжаалат болгонун жашыра алган жок. Өзүңүз деле ага түйшөлүп атасыз. Жанагы шаардагы андагы эң мыкты кинотеатрга стандарт Совет Союзунун стандарты менен бүт Кыргызстанда кичи шаарларда ушундай кинотеатрлар курулган. Жалал Абадта Мир деген атта. Биякта кандай экенин эсимде жок. Мына жерде азыр базар болуп турат. Театр боюнча мен өткөндө айтсам, алар болсо келишип, ошо өздөрүнүн бригадирин, инженерин жөрүп жүрүптүр. Ал жерде проектисин алып келип көрсөтүп кетишкен. Мына бизге бир аз чыдап тургула, биз мына жакын арада ушу силерге жаңы заманбап кинотеатр салып беребиз деген да. Кайсы жыл болду? Мына быйыл эле. Быйыл. Эмне сүйлөшкөн? Журат менен кайра күнү? Жөн мен ал кишилерге чыга алган жокмун, бирок ал кишилер уведомление бергенде ал кишилер мага бирөөнү жиберген ошо өзүнүн администраторун жиберген. Алар мындай майда чүйдө ишке шарт кылбайт да.
ушундай бар. Азыр мен чакырайын. Ошо Нурлан Турсунович чакыр, срочно. Айтыңыз, налогту, салыкты чогулталбай атат деп айттыңыз. Өзүнө заниженный показательдерди айлык өттөрү. Айтыңыз могу жерде үчөөбүз отуруп атат. Заниженный бул өздөрүнө заниженный планканы коюп алышат. Булар туура эмес чогултуп атат деп сиз өзүңүз айттыңыз. Ушул жерде айлык өттөрү абдан чабал иштеп атат дедиңиз. Ага мен 100% макулмун. Эми мындайда өзүбүз баягы иштеп аткан адамдарды бардыгын жамандай берсек, жакшы адамды каяктан табабыз? Жакшы адамды каяктан табабыз? Мен жамандап аткан жокмун. Анан эми алар иштеп атат. Жок айтып атпайбызбы, чабал деп, кандай мындай деп. Эми жакшы адам. Айттыңыз да. Эми чабал болсо айтып иштетип атабыз, камчылап атабыз. Налогту чогултуп атышат азыркы мезгилде. Мына биз сентябрда налогту местный бюджеттен дагы, республикалык бюджеттен да чыктык биз. Мына налогту проценти бизде азыр көпчүлүк райондор мен алектери болду. Жөндөн аспандан түшүп чогулган жок да. Азыр мына 8 ай сентябрь айында биз сентябрь айында. Өткөндө жазбай калдым да сиздин айткан сөзүңүздү. Сентябрь айында. Мына республикалык бюджетке 113 миллион чогулттук. Жергиликтүү бюджетке 45 миллион чогулттук. Бардыгын жаман деген менен болбойт. Жакшысын эч ким бербейт. Иштеп атышат. Салык боюнча сентябрь айдан чыктык. 9 айдын жыйынтыгы боюнча чыктык. Мына Нурлан Турсунович турат. Ушу жакшы бир экономиканы түшүнгөн, бюджетти түшүнгөн, акча каражат кайдан келет эмне деген түшүнгөн жетекчилер, айыл өкмөттүн депутаттары болуш керек деп ойлойм да. Ар бир тыйынга күрөш керек да. Президент мына 3 жылга айыл чарба багытынан бошотуп койду куткарып. Бирок карыздарын менен жыйнаш керек. Бүгүнкү күнү ал жыйналбай жатат. Президент бүт мелкинин баарын бошотуп койду. Кассовый аппараттагы анын баарын коюшубуз керек. Ошо айыл өкмөттөрдүн грамотный, экономиканы элге, жерге күйүп бышкан адамдар келек да, качкандай. Жөн эле дотацияда жүрөм мен, акча келсе ошону таркатам деген туура эмес болуш керек деп ойлойм да. Бул райондун көрсөткүчтөрүн алсак, мындан 4 жыл мурун райондун эсеп кысап казынасынын 1 миллиард 100 миллионду киреше булагына камтыганы боюнча маалымат алабыз. Ал эми бүгүнкү жан аракетке түшүп, күнүгө салык топтомун текшерип, айыл өкмөт башчыларынын киреше булагынын чогултуусун тескөө бул мамлекеттик кызмат башчыларынын милдети эмес экенин Алмазбек Абдилаковичке түшүндүрүү бизге чынын айтсак оңойго турган жок. Анткени жергиликтүү киреше булагын толтуруу бул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын түздөн түз милдеттирилген мыйзамдык жоопкерчилиги. Ал салык кодексинде жана баш мыйзамыбызда ташка тамга басылгандай түшүндүрүү болуп кирген. Андан бөлөк өлкөбүздүн калктуу аймактарына коомдук угуулар процесси эл аралык уюмдарынын аракети менен 1999 жылы киргизилген. Ошол күндөн баштап жергиликтүү бюджет бул эң башкысы жергиликтүү коомчулуктун бюджети болуп саналып калган. Жергиликтүү бюджеттин мындай аныктамасы жарандардын жергиликтүү бюджетти түзүү жана аткаруу менен байланыштуу маселелерге түз катышуусун талап кылат. Мындай катышуу мыйзамдар жергиликтүү деңгээлдеги бюджет процесстерине мамлекеттик органдардын кийлигишүү мүмкүнчүлүгүн жокко чыгаргандыгы менен маанилүү болот. Ошондой кырдаал түзүлсө, албетте бул фискалдык реформанын негизги талабы болуп киргендиктен жергиликтүү бийлик өкүлү, аким жана салык кызматынын башчысы айыл өкмөттөрдү кыйнабай, тескерисинче жергиликтүү башкаруу органдары башкы фискалдын тынчын алып иштешмек. Бул априори. Албетте, мындай пикир таймашынан кийин учурга ылайык суроо жаралат экен. Эмесе Алмазбек Абдилаковичтин кулагына алтын сырга. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы кандай экономикалык ишмердүүлүктү ишке ашыра алат? Эмесе салык аракеттерине багышталган мыйзамдарда жазылган сунуштарга көңүл бөлөлү. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун экономикалык негизин кыймылсыз мүлк жана кыймылдуу муниципалдык мүлк. Бул аймакта жайгашкан жаратылыш ресурстары, ошондой эле тийиштүү аймакта ишмердүүлүгүн жүргүзгөн ишканалар жана мекемелер түзөт. Бул шилтемени окуп алып, биздин топ түз эле аталган райондун Юрьевка айыл аймагына ат тизгинин бурдук. Юрьевка айыл аймагына ат тизгинин бурдук. Бул айыл керемет жерде жайгашкан экен. Даңазалуу Орто Азия чөлкөмүндө аты белгилүү болгон Ысык Ата курортунун этегинде жайгашкан. Атага кире беришти. Бул эмени миллионго оңдоп, мейли оңдошсун. Вывескасы кандай?
Учурда санаторий боюнча интернет булактарын караса, секундуна 26 литр суу берген 6 скважина пайдаланылат деген маалымат менен таанышса болот. Химиялык азот, хлор сульфат, натрий, кремний заттары бар ысык булактардан чыккан суунун температурасы 55 градуска жетет экен. Бул курортко тыкыр көңүл бурганыбыздын себеби Юрьевка айыл аймагында салык төлөөчү ишкана болуп катталганы. Бул айыл аймагынын бюджети 7 миллион 200 миң сомду түзөт экен. Эгер натыйжалуу аракет болсо, айыл өкмөтүнүн Киреше булагы өзгөрөт беле деген күдүк ой менен биз дагы салыктардын төлөмүн анализдөөгө өттүк. Айыл өкмөт дотацияда, Бюджетибиз 7 миллион 222. Мамлекеттен канча аласыңар? Мамлекеттен 1 миллион 558 миң алабыз. 6 миллиону каяктан түшөт? 6 миллиону бул кемеден түшөт. Өзүбүздүн жерден, подоходный налог, роялти, жайыттан түшөт, транспорт, сельхоз, не сельхоз. Болгону мамлекеттен 1 миллион канча деди? 1 миллион 558. Ошо мамлекеттен ошол эле түшөт? Ошол эле түшөт. Бул аппаратты кармаган. Аппаратты. Канча аппаратта, канчада? Аппаратта негизи 18 адам. 18 адам. 18 адамга жетпейт. Бул клуб менен атак 13 адам. Бул айыл өкмөт иштеген 13 адам. Эмне үчүн дотацияда? Ушундай бай айыл экен. Бул бизге бай айыл эмес, биз жетпейт акча, жетпейт го. Менден Жок, эмне үчүн мынча солгун чогултулат Киреше булагы? Эмнеге дейсиз? Киреше булагы эмне үчүн солгун чогултулат? Мындай айылдар дотацияда эмес? Чүйдүн көп жеринде. Биздики эже бүт эле өзүнүн карьер-марьерибиз эчтекебиз жок. Чисто эле жер менен ушудан эле чыккан акчалар. Аймагы канча гектар? Канча жериңер бар? Общийби? Общий. Жайыт мененби? Жайыт менен. 5005. Болгону? Болгону. 5000. 5000 гектар? 5005 гектар. 5 гектар. Анын ичинен айдоо жери? Айдоо жери 1432. ФПС'ин жери канча? ФПС'ин жери 287. 287. Айдоо жери. Канча ишкана бар? Ишкана бизде жок. Бизде магазиндер эле. Канча адам ишкерлик менен алектенет? Канча хо деген машина бар? Канча фуралар бар? Хо фура жок. Бизде карьер-марьер жок да. Элдер эмне менен окут кылышат? Элдер поле менен эле бизде көбүнчө. Жер салыгын алып таштаган? Жер салыгын 3 жылга алып койду. Ошентип 8 курорттон кандай Киреше түшөт силерге? Курорттон болсо силердин аймагыңарда? Курорт бизге карайт. Курорттон подоходный налог түшөт, роялти түшөт, налог продаж түшөт, земельный налог, не сельхоз түшөт, добровольный патент түшөт. Патенттер түшөт, э? Патенттер. Патентпен иштейби? Жана Улай деген чоң мейманканада патентпен иштейт, э? Канча төлөйт патент? Улайдыкы канча? Анысын так билбейт экенмин. Эң алгачкы суроо бул көзгө урунттуу объектилердин тегерегинде жүргөнүн жашырбайбыз. Эмесе суроо курортто канча кичи жана орто бизнестин объектилери патент менен салык төлөйт? Эми оор куралдарга өтөлү. Тяжелая артиллерия деп коелу. Эмне үчүн Юрьевка айыл аймагындагы пайдалуу кендерин, анткени суу бул кендердин маанилүү өкүлүнө кирип жатпайбы? Натыйжалуу башкарып, пайдасын мыйзамдуу түрдө көрүүгө болбойт. Ысык Ата курортунда куюу үчүн, дарылоо үчүн, жылытуу үчүн, ичүү үчүн колдонулган кен суулары катталган. Бирок Кыргыз Республикасынын 2013 жылга карата республикалык бюджети жөнүндө мыйзамы менен жалпы мамлекеттик салыктардан жергиликтүү бюджеттерге үлүш бөлүштүрүү кенден алынуучу салыктын роялти деп коелу 50% өлчөмүндө белгиленген. Мындан тышкары салыктык эмес төлөмдөр жөнүндө мыйзамга толуктоолор киргизилип, ага ылайык төлөмдүн жаңы түрү жергиликтүү маанидеги инфратүзүмдөрдү өнүктүрүүгө жана камсыздоого которуулар киргизилген. Төлөмдүн бул түрүнүн 100% жергиликтүү бюджетке түшөт. 2013 жылдан баштап лицензияны кармап калуудан түшкөн каражаттардын 100% жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын бюджетине киргизилет. Бул төлөмдөрдүн түрлөрүн
эсептөө тартибин Кыргыз Республикасынын өкмөтү белгилейт. Ошондуктан мыйзамда белгилегендей аталган жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы Кыргыз Республикасынын салык кодексине ылайык кендерди пайдалануу үчүн салыктар камтыган иретте иш жүргүзө албай жатканынан кабар берет. Эми роялти салыгына кененирээк токтой кетели. Салык кодексинде бул салыктын түрүнүн объектиси болуп пайдалуу кендерди иштетүүнү аткарган ишмердүүлүк кирет. Мисалы, Ысык Ата курортунда сатылып жаткан минерал суусун алалы. Курорттун директору Алчын Османгазиевдин айтымында 2100 куб сууну колдонууга лицензия алынган. Канча соттук курортко караган жериңерди соттошуп атасыңар? 541 силер курортко карашаган гектар жериңерди соттошуп атасыңар. Өзүңөрдүн жериңерге өзүңөр кире албайсыңар бүгүнкү кезде. Кире албайт. Киргизбейт. Мен далай жолу прокуратурага баргам. Скважиналарчы? Скважиналарчы? Скважиналар болсо биздин территорияда, бирок алар болсо ошол чечим менен жана 541-дин ичинде 7 жана 6 номердеги скважина бизге өтөт деп ошентип жүгүрүп жүрүшөт. Эгер салыкты болжолдуу санап көрсөк, күнүмдүк норманын дебети 15.000 литр деп саналса, жылына түшкөн салыктын көлөмү 540 000 сомду түзөт экен. Ал эми Алчынбек Османгазиев айткан 2100 кубтан канча салык Юрьевканын бюджетине жетпей калганын салык адистери бат эле санап береринен түк дагы күмөнүбүз жок. Как мурунку эл өкмөт башчысы болгондон мен сизге өзүм жеке оюмду айтканымчы. Бул ар ким орунда ошо жетекчиликтен бүт бар кетип да. Мисалы, биз деле мен деле Юрьевка барганда 2011-жылы биздин бюджетибиз 1,5 миллион болчу. Эми ошондо да биздики дотационный эл өкмөт болуп саналып, бирок потенциалды карасак, потенциалыбыз жогорулак. Эмне кандай потенциал? То есть просто жөнөкөй эле учет кылыш керек болчу. Биз өзүбүздүн ишибизди ошо коллектив менен отуруп алып, депутаттар менен бирликте независимый жана МПОлор деп коебуз. Ошол эле мугалим, ошол эле врачтар менен чогулуп сүйлөшүп, общественное обсуждение кылып. Общественный аудит кылган турбайсыз? Общественное обсуждение. Кандай кылабыз деп. Анан биз ошондо элдерге мындай маалымат бергенбиз. Бизде баланча магазинибиз бар, баланча коммерческий киосктор бар. Ошолорду бүт барып патент которуш керек. То есть улар раз окат кылып атса, значит, өкмөткө да төлөш керек. Бул эл өкмөттүн эмеси бюджет. Анан да ошондой изилдеп жүрүп, Ысык Ата курортто кирчү да Юрьевкагачы. Бир ушундай бир моментти изилдеп жүрүп таптык да. Бул крупный партия, компания бар, Шора деген. Алар именно термоминеральный сууну ошактан алчу да. Жана Ысык Ата деген газированный суу ичип атпайбызбы? Салык кодексиндеги сатуудан түшкөн киреше суу менен камсыздоо адистештирилген уюмдар үчүн 5% түзөт деп белгиленген. Бирок бул жерде дагы катылган сырлар жаткандай. Эмесе жабылган аяктын четин чыгаралы. Мне, например, я здесь родилась и выросла. Бияктын баардыгын Тимур үй салам деп, бияктын баардыгын кыйышты. Тимур дегениңер кимби? Тиги баягы мурда Абдраимов. А кийин дагы бияктын баардыгын кыйышты. Куда вы деревья деваете? Отчет бербейсиңерби десек, на нас вот так смотрят, как на врага народа. Ладно, бизге отчет бербей эле койсун. Ну, собраниеде кичине чекесин чыгарыш керек да, моундай кылдык. Тияка жумушадык, бияка жумушадык. Жамааттын чогулушунда, Все валится. Курорттун эчтекеси калган жок. Ысык Ата курорту киреше менен иштеп жатып салыкты солгун төлөгөнүнүн себеби эмнеде? Орус тилинде мындай ишке адамдык фактордун катышуусу бар деген түшүндүрмө кетмек. Ошол каймана фактордун авторлоруна кайрыла кетели. Эң биринчи кандидат албетте курорттун мүдүрү Алчын Османгазиев. Бул жетекчи жөнүндө ушул мекеменин ардактуу өкүлү Надежда Юркова баяндап берди. Когда пошла разруха? Разруха пошла. Вот до Османгазиева, а при Османгазиеве вообще основательно. Комнатадагы мебелдер илгерки, бир Сталиндин убагындагы да. Эми азыр деген кайсы заманда жашап атабыз,
жакшынакай кылып кичине условияны акча өзү түшүп аткандан кийин жана салуу жолдору кандай экен? Эми комнаталарда вообще душ жок. Биз мына келгенден бери жуун эле капитаны карай берген. Чачтар жалпайып бир жолу. Канча болду келгенине? 10 күн болду. Душ жок. А жерден врач жазып берет экен, ошо менен барасаң киргизет экен, болбосо жок. Элестетиң эми. Каяктан келдиңиз? Жалал Абадтан келдик. Жалал Абадты эс албайсызбы? Жалал Абад өзү эми Акансонун эмеси жок да. Анын үстүнө балабыз Россиядан келип путевка алып койгон экен, бизге айтпады, сюрприз кылып. Анан ошону менен келип калганбыз. Эми жамандаш эмес. Биякта дары тиги ванналарын болсо обработка мен деги эле көргөн. Эгер ушу өзбек туугандар иштеткенде да ушул жердечи жөн эле гүлдөтүп салмак да. Гүлдөтүп салмак. Акча түшүп атабы? Ошону расходту кылгыла, условияны кылгыла. Биз мейли кыргызбыз, өзүбүздүн кыргыз жериндеги адамдарбыз да. Башка жактан келген туристтер айтып атат да. 3 миңге таш сатып алганбыз. Туристтер айтты бизге ачык элечи. Бу кандай кичине условия кылып койбойсуңарбы деп күлүп кетишип атат да. Мына эми орус туугандарды айтайын, тиги Өзбекстандан келген кече бир-эки туугандар айтты. Эмне деген силер бейиштин төрүндө жашайт экенсиңер, бирок баркма жетпейт экенсиңер. Жок дегенде мындай кичине эшик элтерди тазалап дегенде кичине аяк бияктарды карап, бүгүн костельный бельону теге айта көрбөйүн эми. Теге элечи эми баягы отдыхать этип алып баягы туз таткан жерге миңгү салам дейт. Эметип айткан жокмун, бирок айтып коюш керек да. Условияны кыл, акча түшүп атабы? Эми столовойду айта көрбөң эми. Эми ал жактыгы эми өзүңөр кирип көргүлө, эми тамакты андай деп мындай деп болбойт. Бүгүн көрдүм шыпырган. Башка Бүгүн 3 аксакал бир нерселер терип жүрөт. Жолдордончу. Анан башка убакта шыпырылган эмес. Жок, жалган болбосун, кече мына корпустан чыга бериш жерибизди кичине шыпырган да. Кече. Кече. Анан бүгүн уже андай кылып тазалап шыпырып койду. Тазалап шыпырганда да кантип жанагы жалбырак көп түшкөн жака сүрүп коюп атат. Главное, жолдорду ачып коюп атат да. Бул болбойт, жолдорду ачып. Жол ачылбай эле жалбырак болуп жаткан турган, Ооба. Учурда курорттун төрүндө эргежейил бассейн курулуп, элементардык шарты жок жерге эл келип 200 сомдон төлөп даарылык моционду алып кетишет. Кызыгы бул бассейнди ижарага алып иштеткен жаран билгендердин айтымында Юрьевка айыл аймагынын башчысы Айбек Майлыбашев салыгын кайда төлөрү белгисиз. Урматтуу аким, айыл өкмөт канча болуш айланган? 1 жылдан бери кандай өзүң территорияңыздагы жайыт жер канча төлөп атат билбейсиз. Бар ал информациялар бар бизде. Жакшы билесиз да, бюджетти көтөрүш керек, ушул кызыкчылык болуш керек да. Азыр айыл өкмөт жооп берди. Бул көрсөтүү эфирге чыккандан кийин тиешелүү суроону Аким Осмонов бул айыл өкмөтүнүн мүдүрүнө берерине ишенебиз. Бассейнде керектүү ажаткананын жогунан келгендер физиологиялык муктаждыгын ушул эле сууга таштаарын айтпаса деле түшүндүк. Иштетилген суу 8-корпустун жанынан Муляж Саркынды трассасынан Кара Турба аркылуу агартылып, түп-түз эле Ысык-Ата дарыясына куюлат. Анын далили бул кара турбалар. Өз көмөчүнө гүл тарткан Камбыл айыл өкмөтүнө дагы эле жан тартабы аким көрө жатарбыз. Бирок бейиштей болгон жерди кор кылган Алчынбек Османгазиевке Кыргызстан Федерациясынын жетекчилиги жан тартаары турган иш. Аны бир гана иликтөөчү орган ачыкка чыгара алат, ал өлкөнүн коопсуздук кызматы. 1 айдан ашык тарткан материалыбыздын алкагында кенен кесири репортаж даярдалып жатат. Андан сиздер Милианфан деп аталган айыл өкмөтүнүн бай тургундарынын жашоосунан бир ирмемге күбө болуп, Кант мэриясынын ишмердүүлүгүнөн ошондой эле чар жайыт тараган муниципалдык менчиктердин сатылышы жөнүндө кенен кесири маалымат аласыздар. Соңунда айтарыбыз, ЛТР сиздердин кызматта деген коштоо менен көрүшкөнчө.